Азиз Марик, куттуу болсун майрамыңыз. Айтыңыз, Марик, айтыңыз, Марик, куттуу болсун майрамың. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу мусулман калкым! Баарыңыздарды бүгүнкү ыйык Курбан айт майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Мен бүгүн Козу Чак айылында Курбан айтты майрамдап тосушуп атып, ошол жака келип, сиздерге чагылдырып берейин дедим. Гүлжигит таксырдын айылы. Ушул күндөрдү дагы, туугандар, көз көрдү. Убагында канча илгери кыялданат элек, качан биз мусулман болуп туруп, ушул Курбан айтты жаңы жыл тоскондой качан биз тособуз, качан даңазалайбыз деп аябай бир мындай бир кыялданат элек. Бүгүн, мынакей, ошол кыялдарыбыз, кудай буюрса, ишке аша баштады. Мен аябай кубанып атам. Чынында эле биз өзүбүз мусулман калкпыз, мусулман өлкөсүндө жашайбыз. Ушул Курбан айт майрамдарды даңазалашыбыз керек. Курбан айт майрамдарды биз мындай бир сагынып күтүшүбүз керек. Балдарыбыз дагы ошондой сагынып күтүш керек. Ушул майрамды биз жаңы жыл тоскондон дагы жакшы кылып, мындай бир шаңдуу кылып, даңазалуу кылып майрамдашыбыз керек. Козу Чак айылында ушул уюштуруу тобуна терең ыраазычылык айтам. Бул эмненин белгиси, туугандар? Бул айылдарда, бул Козу Чак айылында ушундай былтыр да тосушкан. Былтыр канча уй союлду? Былтыр бир уй союлганбыз. Быйыл? Быйыл, кудай буюрса, Алланын каалоосу менен төрт уй союлган. Машалла. Төрт уй биз. Бул эмненин белгиси? Бул ынтымактын белгиси. Мына, төртөө болдубу? Ушул айылда Төрт үй бир болду? ынтымак бар экен деп билсеңиздер болот. Ушул Козу Чак айылында ыйман бар экен деп билсеңиздер болот. Бул айылда ушундай Курбан айтты кадырлап, ислам динин кадырлап, мусулмандын майрамын кадырлап жатканынын белгиси деп түшүнсөк болот. Кудай буюрса, эртең Өзгөрүш айылына дагы ушул Курбан айтты майрамдоо аземи жүрөт экен. Аны да, кудай буюрса, барып силерге чагылдырып берүүгө аракет кылам. Ушу, кудай буюрса, менин үмүтүм аябай чоң: келечекте биздин ар бир айыл ушундай мусулмандын майрамы болгон, даңазалуу ыйык майрам болгон Курбан айтты, Ороз айтты ушундай бир майрамдай турган күндөр келет деген үмүттөмүн. Кандай дейсиз? Иншалла, буюрса, кудай буюрса, ажеке. Алла ыраазы болсун. Мынакей, Гүлжигит таксырлар бул айылга канча мээнет кылып, ушундай салымдары да чоң. Мына, бүгүн караңыздар, мектепке келип, спорт залына ушундай бир заңгыратып, дасторконду жазып, төрт уйду союп. Канча адам батат бул жерге? 400дөй адам болот, буюрса, 400 адам. Балдар сүйүнүп атабы? Балдар, кыздар, баардыгы, буюрса, жакшы. Алланын каалоосу менен баардыгы болуп атат, буюрса. Мына, уюштуруу тобу дегендей, мына, уюштуруу тобу быйыл 85-жылкы айылдын жаштарына берилген эле. Ошол уюштуруп, ушунун баардыгын кылып аткан 85-жылкы биздин байкелерибиз мына берде турат, урмат акебиз, баардыгы ушуну кылып жаткан ушулар. А, машалла, мына. Мына. 85тердин лидери Урмат. Таластын эң ачкычтардын эң кыйын жасаганы ушул. Силер ошондо поколение эстафетаны өткөрүп койдуңарбы, э? Буюрса, мына, былтыр 84төр кылган, ажеке. Быйыл 85тер кылды. Эми, буюрса, эми 86да биз кылабыз эми. Машалла, машалла. Биз кылабыз деп ниет Мына, кылып атабыз. туугандар, айылда кандай Курбан айтты тосуштун секрети жүрөттү. Кудай буюрса, сиздер да улантсаңыздар болот, ниет кылып коюңуздар. Оңой эле. Уюштуруу тобу жакшы кыймылдаса эле, мындай нерселер токтобой кете берет, кудай буюрса. Алдыда да оюндар болот. Программа кандай? Программа, буюрса, манасчылар бар, кол күрөш бар, гира көтөрмөй бар, күрөш дагы бар. Анан, буюрса, жакшы болот. Быйыл батут да кылып бердик жаш балдарга. Баардыгы сонун болуп атат, азыркы. Белектер бар? Белек, 30 000 сомдой акча эмеге, байгеге коюлуп атат. А, машалла. Анда видеонун аягына чейин көрүп турабыз. Видео лайк басыңыздар, туугандар. Ушундай майрам, биздин ыйык майрамыбыз болгон айт майрамдарды дагы бир мындан да өнүксүн десеңиздер, комментарийге каалоо тилектериңиздерди жазыңыздар. Жана да кайсыл айылдарда ушундай курбан айттар болуп атат, биз билбейбиз, ошону биздин айылда да болуп атат десеңиздер, комментарийге жазып коюңуздар. Элдер окусун, мусулмандар түшүнсүн: а бул майрам чынында эле баардыгыбыз жалпы майрамдай турган майрам турбайбы деп, майрамдап аткандар көбөйгөн турбайбы деп дагы мындай бир кубанычта болушсун. Бири бирибизге үлгү болушубуз керек. Үлгү бололу. Бул видеону тартып атканыбыздын максаты деле негизи үлгү, туугандар. Ошон үчүн бир ниет кылыңыздар, видеонун аягына чейин көрүп туруңуздар. Кудай буюрса, биз үзүндү үзүндү кылып, оюндардан, кызыктуу жерлерден Жакын экен айт майрамы асыл. Чалсаң, кутуласың балелерден, башың эсен. Жаратканды унуткандын жан дүйнөсү жакыр экен. Кулдугу бар, сыймыгы бар, кыргыз эли баатыр экен. Айтыңыз маарек, айтыңыз маарек, куттуу болсун майрамыңыз. Айтыңыз маарек, айтыңыз маарек, куттуу болсун майрамыңыз. Ала тоосу бийик болуп, көкүрөккө үмүт калып, марек болсун айтыңар деп, ак батасы толук болуп, улуулары урмат кылса, кичүүлөрү сыйлык болуп, кылымдардан келатабыз кыргыз деген улут болуп. Айтыңыз маарек, айтыңыз маарек, куттуу болсун майрамыңыз. Айтыңыз маарек, айтыңыз маарек, куттуу болсун майрамыңыз.